Алдында тас калды, өрт. Катардагы жоокер Азамат Абдырахманов куткаруучулар тобунда бир жылдан бери кызмат кылып келет. Ал өзгөчө кырдаалдар убагында жабыркаган жарандарга жардам берүү анын эң башкы атуулдук милдети экендигин айтат. Эң кызыктуусу бул тоо, бизде тоо жерге болгончубуз. Көбүнчө тоолордо жоголуп кетет адамдар. Ошол мезгилдерге барып жардам берип, тоонун үстүнөн түшүргөнүбүздө, мисалы мына высоткадан түшүргөндөй болуп түшүргөнүбүз ошол эң кызыктуу жерлери болот. Мага өзгөчөлүгү өзгөчө кырдаалдар мезгилинде биринчилерден болуп жетип элдерге жардам бериш. Өзүм кыялымда болгон ошого жетишке аракет кылып жүрөбүз. Баткен шаарындагы үчүнчү өзүнчө издөө куткаруу тоонун атайын куткаруу шаарчасы Европа биримдик тарабынан 850 000 сомго курулган. Бул жайда жоокерлер өзгөчө кырдаалдарга даярдык көрүүсү үчүн бардык шарттар бар. Жалпысынан бул жерде 6 окуу точкасын курдук. Бул жерде биринчи көрүп турганыңыздар лабиринт деп айтылат. Ал лабиринтте ушул жер титирөөдө жердин астында калып кеткен жарандарды куткарууга жана ар кандай кыйынчылыктардан алып чыгуу үчүн ушундай окуу точкалар керек болчу, ошону курдук. Андан силер көрүп турган бул жактагы 12 элементтен турган форт деген биздин окуу точкабыз бар. Бул жерде дагы бийик этаждуу жебес ар кандай коркунучтагы селдерде жана газдардан жабыркаган жарандарга жардам берүү үчүн биз куткаруучулар ушундай даярдыктан өткөрөбүз. Табият кырсыктары айттырбай келет. Өзгөчө кырдаалдарда жарандарга эң болуу биринчи медициналык тез жардам берилүүсү кажет. 3 жылдан бери өзүнчө мобилдүү куткаруу тобунда санитар фельдшер кызматын аткарып келген Дилфуза Абдырахманова табият кырсыктарынан жабыр тарткандарга жардам берүү максатында өз ыктыяры менен келген. Эми болот, жай мезгилинде көбүнчө чөккөндөр болот, сууга чөккөндөр. Анан кийин тоолорго барып издеп бирөө жоголуп кеткен учурлар болгон, анан көбүнчө ушундай эмелер болот. Мына бизде Баткен территориясында ушундай сууга чөккөн эмелер көп болот. Жаратылыш шарты катаал Баткен аймагында сел көчкү бат-баттан катталып тургандыктан куткаруучулар күн алыс машыгууларды өткөрүп турушат. Кырсык катталган учурда куткаруучулар өз өмүрлөрүн тобокелге салган учурлар көп эле катталып келет. Таза Гүлөм Илбекова, Жуманазар Абдырахман уулу, 7-канал, Баткен облусу.